Туугандар. Колуңдан келет сенин. Рахмат. Пешенеңде жылдызың бар, баласы. Рахмат. Рахмат чоң. Кара ниеттик жок. Бул илгери Жайма базар деп ушул жерге келчү да, студент убакта илгери баягы жерде. Буга эми бузулганына канча болду? Бир 6 айдан өттү, по-моему, э? 6 ай, 7 ай болду да эми. Могу көрсөтүп коелу картабызды. Ооба, карта менен көрөлү да. Башы. Азыр биз мына мосттун үстүнөн түшүп келатабыз. Кайсы жерде келатабыз? Мына мост бар, мына мост. Мосттун үстүнөн мына ушу башы. Азыр эми баштагы Google карта бүгүнкү күндө жайык өзүңүз көргөндөй. Ушудан баштап мына үч карта биригип кетет. Экинчиси мына болуп, мындай кетет. Мына жерде жана Ак Бура деген милициякана бар эле, билесиздер да. Билем. Ортосунда. Мына ушул Ак Бура милициякананын офистери. Андан кийин дагы барат дагы кийинки жанакы мостко. Башта биз Тоок базар деп коюп атабыз го. Ооба, илгерки Тоок базар. Ошол жерге чейин барат. Жалпысынан 377 бүгүнкү күндө мамлекеттик, жеке менчикте госакты бар ушул жерде бүгүнкү күндө. Эң кичинекейи бир 20 метр, 30 метр квадраттан башталса, чоңу 15-20 сотикке чейин барат. Муниципалдык, мен жазып алдым азыр, 13 госакты бар. Госакты бүгүнкү күндө эми жанагы курулуштардын баары талкаланып жок болду, госактылар бүгүнкү күндө катталып турат бизде. Жок, бул жерде эми Жайма базар бузулду мына. 7 ай мурун бузулду. 7 айдан бери монтип жатат азыр. Эми бул жака план эмне болчу өзү? Эмне кылабыз деген? Бул жерде азыр так бизге конкретно мындай болот деген тапшырма бере элек болчу. Бир эки парк болот деп айтылган, биринчи парктын эскизин даярдаганбыз. Анан негизинен биздин сунуш катары, архитектор катары, башка чет өлкөлөрдө деле баягы высотный зданиянын баары жана ГЧП программасынын аркасында кетет да. Бул жерде жана айтышып атпайсызбы, 13 госакт, башка субъекттер бар деп, ошолор менен долевой бир договор түзүп туруп, эмелерге, инвесторго берсек болот. Урматтуу мекендештер, Москва шаарынан Кыргызстандын бардык аймактарына жүк ташуу кызматы. Үй тиричилик буюмдары, шаймандар, кандай гана жүктүн түрү болбосун, арзан баада, каалаган өлчөмдө, ишенимдүү жана өз убагында жеткирип беребиз. Жүктөр Москвадан Бишкек шаарына келип таратылып, андан бери Ысык Көл, Жалал Абадка, Ошко келип, Баткенге да жөнөтүлөт. Москвадан Кыргызстанга аптасына эки жолу жолго чыгабыз. Сиздин жүктөрүңүз биз менен ишенимдүү жана тез жетет. Бул жерде баягы чернорабочийлар неме бүттү да, кара жумуштун баары бүттү, бузулду, жер бош, инвестицияга даяр. Жана темир усталар тетиги аркы жакта, ылдый жакта. Эми план азыр, эскиз долбоору жок азыр. Эскиз долбоор бул паркка бар. Биринчи баягы Бул жөн эле парк кылабыз дегенби? Курулуш башталып, неме болгончокту парк кылып эле туралы дегенбиз, бак тигип эле. Жөн эле мындай. Анан госактарды үстүнө отургузуп, анан ошого жараша иштейли депчи. Азыр болсо комплексно бир эле неме кылып турупчу, конкурс кылып туруп, ачык эле андай да кылсак болот да. Кайсы жерге биз концепциясын мына неме менен, мэрия менен түзүп туруп, тех задание кылып туруп, анан бир жакшы бир конкурс ГЧПнын алкагында дедиз да? Сонун болмок, ооба. Негизи өнүгүүгө ушундай шарт. Себеби, Жанар Кубаныч, азыр баягы элдер келип жалоба кылып атышпайбы. Бузуп тазалагандан кийин аларга берип салганда, анда неме жок да, жыйынтык жок. Болбойт Кайра эле мындай. ошол чампалаган бир курулуштар түшөт да, эки этаж, үч этаж. Буга чоң высоткага уже уруксат берчү убакыт келди уже. Сиз неме айтсаңыз, мына 50 метрден кийин могул жака неме салса болобу? Мына канча кабатка чейин бир неме салса, стройка? 50 метрден кийин уже проект застройка иштеп туруп, сиз жакшы билесиз да. Андан кийин уже кабатын Высотка көтөрүп, кете берет. Парковкасына жана расчетторун чыгарып иштей берсе болот. Болот, э? Ооба, 50 метрди мондай благоустройство катары, парковый зона жана променад, велодорожка кылып колдонсок болот. Азамат мырза, мындай да, акыркы оюңузду колдойм мен. Биринчиден, азыр бизге ушул Ош базар, мурдагы Жайма базар жатат деп, мен уже мэр болуп келгениме бир күн өтпөй эле адамдар чыгып баштады. Мен үй салат элем, анан кафе курат элем депчи. Андай болбойт. Тойкана курат элем дегени бар, ошентип телефон чалгандар бар. Аларды биз колдобошубуз керек. Мына Ошто мен түнкү саат кечээ 12ге чейин кыдырып чыктым. Мисалы, биздин шаар тургундары, шаарыбыздын меймандары, келген туристтер, бир мисалы дем алыш күнү деле шаардыктар бир бала чакасын ээрчитип басып жүрө турган жерлерибиз жок. Болгону мына Токтогул паркыбыз бар, алакандай болгон, башка башка жетишсиз да. Эми болгондо дагы жетишсиз. Ошондуктан муну ушу шаардын тургундарына, менин оюмча, бир жакшы азыркы долбоорду көрдүм, жаман эмес, бирок биз буга кошумчалашыбыз керек. Мисалы, ошол эле алыска барбайлы, мына Ташкентте жанагы Меджик бар го, Меджик, Меджикке баргансыңар да. Ошол Меджик сыяктуу келип, ар кандай аттракциондор, оюн зоок жайлары, шаардын тургундары дем алыш күнү бала чакасын ээрчитип келип, ушул жерден тамактанып, биз бүт. Мындай ишкерлерди чакырышыбыз керек. Ошо Меджиктин ичинде карасаңыз, тим эле KFCден баштап баардыгы бар. Ошон үчүн менин оюмда, азыр ушуга кылышыбыз керек. Сиз туура айттыңыз, конкурс жарыялап, биз ишкерлерди чакырышыбыз керек. Мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн алкагында ГЧП менен курушубуз керек. Бул жерде биздин акчабызды кетирбей, биз ишкерлерге беришибиз керек. Туугандар, мындай мүмкүнчүлүк түзүп берели. Ассалам алейкум, кыргыз элим! Сиздерден жардам сурап кайрылып жатабыз. Үч баланын энесимин. Уулум Умар 6 жашта, врожденный паралич, ДЦП төртүнчү степенде. Жалгыз бой энемин. Үч баламды Алланын жардамы менен өзүм чоңойтуп келатамын. Ооруган балам менен жашоо аябай караңгы болуп кетет. Балам тырышып ооруса, жан дүйнөм, менин денем тырышкандай кыйналамын. Суранамын, кыргыз элим, балама 5 сом, 10 сом болсо да жардам бериңиздер. Жок дегенде, мени көрсө, апа деп мени тааныса деп үмүттөнөм. Жаны оорубай жашаганга себепчи болуңуздар, суранамын. Балдарыңыздар оорубасын, улуу Рамазан айында дубаңыздар кабыл болсун. Умар катуу оору менен күрөшүп жаткан кичинекей жигит. Ал кымбат дарылануу жана айыгууга мүмкүнчүлүк алуу үчүн сиздин жардамыңызга муктаж болуп турган учуру. Сиз берген ар бир сом Умарды дени сак жана бактылуу жашоого жакындатат. Сооп иш кылуу менен бирге Умарга ооруну жеңүүгө жардам бериңиз. Ар бир берген сомуңуз үчүн Аллах ыраазы болсун. Эле коркпой деп, азыр көпчүлүгү жанагы акча салгандан коркуп атышат да. Мен ушу мына массалык маалымат каражаттары турат, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айтайын дедим эле. Ошко келип, коркпой акча салыңыздар. Биз ГЧП кылып, буларга мүмкүнчүлүктү түзүп берели. Ири компаниялар Бишкектеги, ошол эле Казакстан, мына Туркиядагы жанагы эмелерди албаганда дагы, мына кошунабыз эле Ташкенттеги жана Меджик, мисалы, ичине кирсең, баары бар. Балдар мындай киргенден кийин чыккысы келбейт. Бир чети, бул мэрияга акча түшөт, акча түшөт. Шаарыбыздын инфраструктурасы, келген меймандар, Ошко келгендер дагы эми бала чакасын ээрчитип, бир мындай бир заманбап бир жерде жүрүш керек да, мындай көрсөтүш керек да шаардычы. Ошондуктан азыр ушул жерге биз ишкерлерди чакыралы, келгиле, кургула, ушул жерде берели, мүмкүнчүлүк түзүп берели, конкурс кылалы. Ким жакшы долбоор сунуштаса, ушуну эртелетели, баштайлы. Жарайт. Эми убакыты мындай, бул жер өзү 7 ай жатыптыр. Эми монтип азыр жөн койсок, дагы бир жыл жатат. Ошон үчүн конкурсту жарыялап туруп, муну ГЧП кылып эле, ошо ким мыкты курам десе, ал бериш керек коркпой. Ошондо шаарга да жакшы, элге да жакшы, ишкерлерге да жакшы. Мындай келгиле, акчаңарды Ошко салгылачы. Мына биз кепилдикпиз. Мына коркпой келип акчаңарды салгыла. Мэрия, күч органдары тескерисинче силерди куугунтукташтын ордуна жардам берет мындай деп Ошту ачышыбыз керек. Кечегиндей кылып акча салбай, тескерисинче жана бузуп жана жолду кеңейткен, элге шарт түзгөн, ал дагы жакшы, ал дагы жакшы. Биз аны такыр токтотпойбуз, аны улантабыз. Көп долбоорлорду шашылыш эле баштай берген болбойт. Же жанагы ачык аукциону жок, тендери жок, же болбосо проектиси жок, эч нерсеси жок эле урду сокту кылып долбоорлорду баштаганыбыз болбойт. Биз мыйзам менен гана иштешибиз керек, мыйзамдан чыкпашыбыз керек. Сиз айткандай, ачык конкурс кылып, анан кимиңер курасыңар дейли. Эми ар кандай кылып атап койсок болот, мисалы, Family Park Ош деп коебузбу, иши кылып, үй бүлөлүк ушул жерде бир эс алуу болуш керек да. Келгенде убакыт жок биздечи. Азыр тез тез кылып, мындай чечкиндүү кадамдарга барышыбыз керек да. Азыр эми антип отурсак болбойт. Службаларды чогултуп, сүйлөшүп туруп, сунушту бергиле дагы, ишти баштайлы батыракчы.